Ula eldik başkaru, kurultay bonuş gerek. Eldik kurultay. Da eldik başkaru bolgun jakşı. Eldin közüm önünde başkaru bolbosa bolbaydı eken de. Konechne, el tandaş gerek de. El ne olsa anan birlikte oşol boluş gerek. Şimdi eldi karaş gerek birlikte ödede oturgandarça. Элдин үнү угуш керек. Болбосом дагы кечекиндей кызышуу дагы болот. Суга коюлган түр эле эл кыргыз эли ынтымакчылык менен шайлап алса жакшы болмок деп ойлойм. 30 жыл деп атышат. 30 жыл мен партияны башкаруу болуп келди да. Бирок партияны башкаруунун кемчилиги ушул экен, эч ким эч нерсе жооп бербейт экен да. Ошон үчүн аларга болбойт экен. Бизге азыр эң жакшы жесткий адам болсо, турмада адилеттүү адам болсо, ушу президенттик башкаруу жакшы. Абыр баштагы эле өзүнүн шүкүрасын тандагандардыкын көрө атабыз го. Канча жылдан бери көрдүк. Дагы эми болду эми жетишет. Эми жалпы мындай элге, жалпы карапайым элге мындай мүмкүнчүлүк келбейт башка. Мына жерден пайдаланып калыш керек эл. Себеби эл билет, эл билет кандай аларга ыңгайлуу болгонун. Потому что ушунча жылдан бери парламентский башкарууну да көрдүк. Биз ага эрте экен эле Кыргызстанга. Менин оюмча президенттик башкаруу бизге ыңгайлуу болот.